Эркектер бар да, аялынын бир кемчилдигин көрүп калат дагы, ошол кемчилдикти башка аялдардан көрбөйт да. Ошон үчүн бул аялды таштап, тиги аялды алам дейт да. Ошондой эркектер билип алсын, тигини алганда ушундай кемчилдик табат, биринчи аялындагы жокту табат аякта. Түшүндүрө алдымбы? Пайгамбарыбыз айткан: ар бир аялда кемчилдик бар, ар бир адамда кемчилдик бар. Аял киши эркектин могул сол кабыргасы бар, ийри кабырга бар, ушул ийри кабыргадан жаралган. Буну түздөйүн десең, сындырып аласың. Ошо кыйшыктыгы менен эле жашай деген да. Ошо кичине сөзсүз кыйшыктык болот. Болбосо баарыбыздын апабыз бар, баарыбыздын энебиз төрөгөн. Бирок аял заты капа болбогула, баарыңыздарда ушундай кичине кыйшыктык бар да. Эми эркектер, силер кыйынсына бербегиле, ошол кыйшыктык менен жашап, сабыр кылып өтүңүз.